Үйдүн жанында эле, ар жагында, достор, 3,5 сотук жери менен кичинекей үй сатууга чыгыптыр 60 000 долларга. Ал өтүп кетиптир сразу. А бул жерде 8 сотук жер, газ келген, огородуңарда мектеп, эки жагынан тең көчө кеткен, 8 сотук жери менен ар жагын бөлүп, өзүнчө да үй салсаңыздар болот. Үйгө чейин асфальттанган жол. Баасы 86 000 доллар деп срочно коюлду, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Үйгө баруу үчүн Киргизия менен Жибек жолунан түшүп келсеңиздер болот. Киргизия менен келип деле Курбаналиева менен бурула турган болсоңуздар, сатылып аткан үй 500 метр, болжол менен 500 метр аралыкта жайгашкан. Данек магазинден бурула турган болсоңуздар, үйгө алып барат. Аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Мына, достор, көчөлөрү абдан кенен, асфальттанган жол. Ушунун жанында эле, достор, 2,5 сотук жери менен 60 000 долларга сатылыптыр. Бирок бул жер болсо, мына, газ түбүнө келген, эки жагынан көчө кеткен, 8 сотук жерде, Набережная 71 үй дарегинде жайгашкан. 80 квадрат метр үй менен кошо бул жакта кенен автоунаа токтотууга, пристройка кылууга дагы место бар. Тарабын өтө турган болсок, мына, достор, бул жерге атайын бир бөлмө ылайыкталып жасалган, жаңы салынган ушундай. Тарабын өтө турган болсок, ушундай дагы складтар бар, көмүркана, отункана дегендей. Андан сырткары арт тарабын өтө турган болсок, мына, дагы пристройка кылам десеңер, абдан кенен место. Сырткы ажааткана. Огороддон чыгып туруп эле мына школго кирсеңиздер болот, көчө кеткен. Эгерде 4 сотуктан экиге бөлүп туруп, эки үй деле салсаңыздар деле ылайыктуу экен, достор. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Мына, достор, биринчи бул жерде кухня жайгашкан, кухня мебелдин баардыгы бар. Достор, бир бөлмө, үйдүн ичинде душ жана ошондой эле суу кирген, аристон бар. Достор, кире бериш отопление кирген, чугунный батареялар. Сол тарапка өтө турган болсок, спальный жайгашкан, терезелери пластиковый. Өтө турган болсок, мына бул жерде конок бөлмөсү, достор. Оң тарапта дагы бир бөлмөсү. Байланыш номери 0709 20 95 00 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, Кирпичный район, Дордой жака жакын жерден, центральный канализация деле жакындап калыптыр. Үй издеп жүргөн, кенен участогу менен дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.